Нурпресстин жаңылыктар түрмөгү эфирди мен Айназ Кадырова алып барам, саламатсыздарбы? Кылычын көтөрүп босогодо кыш турат. Мындан пайдаланган алып сатарлардын күнү тууп жатат. Бишкекте көмүрдүн баасы 5,5–6 миң сомго чейин чыкты. Көмүр кендеринен алыс жайгашкан аймактарда 12 миң сомго чейин бааланып жатканы айтылууда. Эми бул сүткорлуктун жеткен чеги. Маалыматтарга караганда, кара кечеден жеке тараптар күнүнө 3 миңден 5 миң тоннага чейин кара алтын алып чыгат. Тоннасы жеринде 1450 сомдон. Алар албетте бул суммада эмес, жол чыгымдары деп отуруп, үстүнө акча кошуп менчик отун базаларга түшүрөт. Базадагылар дагы кошуп, ошентип элге кымбат сатылууда. Мына колдон колго өткөн көмүрдүн баасы. Кыргыз көмүр өз унаалары менен күнүнө 350 тоннага жакын ташып чыгат. Ал жергиликтүү бийлик тарабынан уюштурулган отун базаларына түшүрүлүп, коюлган баа менен гана сатылат. Азыр Бишкекте мындай 4 база бар. Анда тоннасы 4 миң сомдон сатылып жатат. Эми суроо: антимонополия үстөккө босток акча кошуп саткан алып сатарларды эмне үчүн көзөмөлдөй албайт? Же укуругу кыскабы? Мындай көйгөй жылда кыш жакындаганда чыгат. Бирок көзөмөлдөй турган механизмдин жоктугунан казанчынын өз эрки кайдан кулак чыгарса деген түшүнүк жашап келе жатат. Бул көрүнүш айлыктан айлыкка акчасын эптеп жеткирген, пенсия, пособияны карап жашаган карапайым элге эле кыйынчылык алып келүүдө. Деги эле антимонополия эмне иш кылат? 1–1,5 ай мурда батирлердин ижара акысы, азык-түлүк кымбаттады. Көзөмөлдөй турган механизм жок деген сөздү угуп келебиз. Эгер укуругу кыска болсо, антимонополиянын кереги барбы? Ош шаардык жана Ош облустук ички иштер башкармалыктарындагы башаламандыктар. Нурпресстин кат куржунуна ийиндин аталган аймактык түзүмдөрүнө нааразы болгондор көп кайрылууда. Болгондо дагы соттун чечимин аткарбай, өзүмдү өзүм билем, өтүгүмдү төргөлөм деген көрүнүштөр орун алып жатканын айткандар арбын. Алардын бири Рустам Салихов. Ал Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкери болчу. Бирок сыркоолоп ооруканага жатып калган учурда аны кызматтык тартип бузду деп иштен алышкан. Бирок кезинде мекенди коргойм деп ант берген тартип сакчысы сотко кайрылып, 2 инстанцияда шаардык жана облустук сотто тең уткан. Негизи 2-чи инстанциянын чечими дароо күчүнө кирет, дейт Рустам Салихов. Бул маселенин юридикалык тарабын тактоо үчүн Нурсаат компаниясына кайрылып көрдүк. Компаниянын башкы директору Такен Молдакулов 2-чи инстанциянын чечими сот окуган сааттан тарта күчүнө кирерин белгиледи. Негизи сиздерге кайрылган Салихов Рустам аттуу милиция кызматкеринин бул жерде укугу бузулган. Кылмыш иши УПКда да, жарандык иши ГПКда да 2-чи инстанциядагы соттун чечими окулган замат күчүнө кирет. А жогорку сот, ал надзорный порядка, жогорку сот жүрө берсин. Утулуп калган жагдайда кайра кызмат өткөрүп берет. А мыйзам боюнча, кодекс боюнча, жарандык кодекс боюнча 2-чи инстанциянын чечими окулган замат күчүнө кирет. То есть Ош шаардык милиция башкармалыгы бул жараныбызды, милиция кызматкерин 2-чи инстанциядан кийин эле өз кызматына кайрадан калыбына келтирип иштей бериш керек эле. Бизге жеткен маалыматтар боюнча Рустам Салиховдун иш ордуна келүүсүнө Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Акылбек Мамасаитов каршы болууда. Бирок себеби белгисиз. Ички иштер министрлигинен болсо, Салихов кызматтан кеткенде Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын жетекчиси башка адам болгон. Акылбек Мамасаитовдун тиешеси жок экенин билдиришти. Ананда биз божомолдогондой эле ИИМ жогорку соттун чечими чыга электигин айтышты. Бирок тажрыйбалуу юристтер жана дасыккан адвокаттар 2-чи инстанциянын чечими дароо күчүнө кирерин баса белгилеп жатышат. Ички иштер министрлигинин жетекчилиги элдин укугун гана эмес, кызматкерлердин укугундагы коргоого маани берет деген ойдобуз. Анткени катардагы милиция кызматкерлери бар үчүн карапайым эл кандайдыр бир маселе жаралса, эң биринчи милицияга кайрылат. Мына ушул ички иштер органдарынын кызматкерлери бүгүн кесиптик майрамын белгилөөдө. Албетте, бир карын майды бир кумалак чиритет деген сөз бар. Абийирдүүлүк менен иштеген, жогорку жоопкерчиликти сезген элдин, мамлекеттин кызыкчылыгын өзүнөн артык койгон милиция кызматкерлеринен уучубуз кур эмес. Жарандардын тынчтыгын жана коопсуздугун сактаган, бизге тынч уйку тартуулаган тартип сакчыларын Нурпресс кесиптик майрам менен куттуктайт. Нурсаат юридикалык компаниясы адам укугун коргоо, социалдык теңсиздиктин дыңын бузууга, сот адилеттигин орнотууга, коррупцияга каршы күрөшүүгө сизге кол сунуп жардамга келет. Укуктук маселелер боюнча дасыккан юристтер сиз менен 24 саат бою байланышта болуп, суроолоруңузга таасын жооп берет жана соттон укугуңузду коргойт.
Муну менен катар Нурпресс маалымат борбору менен биргеликте мыйзамсыз көрүнүштөр боюнча журналисттик иликтөө жүргүзүп, укугу бузулгандардын, акыйкаттык издегендердин үнүн тармактык, тийиштүү органдарга жеткирет. Маселенин оң жагына чечилүүсүнө көмөктөшөт. Бул багытта жардамга муктаж болсоңуз, экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Нурпресс чындыктын изи менен.